Борбордук шайлоо комиссиясы Республика Атажурт партиясынын тизмесинен Болот Дыйканбаевди чыгарып койгон. Бул тууралуу 13 мартта маалымат жыйынында ал өзү билдирди. Тизмеде мен 75-чи орунда болчумун. Азыр БШК Фархат Иминовдун мандатын партиянын тизмесиндеги 78-чи орунда турган Марле Маматалиевге бергени жатат. БШК өз арызын жазды деген негиз менен мени тизмеден чыгарып койгон экен. Арыз менин колум менен жазылбаганын экспертиза аныктаган. Мындан тышкары партиянын тизмесинен чыгуу тууралуу арыз 2015 жылы 9 октябрда БШКга түшүптүр. Ал эми мен 8 октябрда Ошко учуп кеткем. Бул БШКнын шалаакылыгы, деди Дыйканбаев. Ошондой эле ал прокуратурага кайрылганын, эми сотко кайрыла турганын айтты. Аны Кемин районунда биз семинарда турганда эки лидер чыгып айтышкан. Кимде ким добуш албай калса, ушундай карганып биз ант берели, ушуга макулсуңарбы деген. Бардыгыбыз макулбуз дегенбиз. Анан бардыгыбыз келип, биринчи мен кирип туруп карганып жазып берген. Эгер добуш албай калсам, мен округумдан, эгер добуш албай калсам, мен мандат албайм деп жазып берген. А кийин мен 3274 голос алууда. А 1200 голос алгандар отуруп атат мандат алып. 1800 голос алгандар отуруп атышат. Мен 3274 добуш алууда. Республика Атажурт партиясынан талапкер Марлен Маматалиевге депутаттык мандат берилди. Мындай чечим 13 мартта Борбордук шайлоо комиссиясынын жыйынында кабыл алынды. Маматалиев парламенттин мурунку депутаты Фархат Иминовдун ордуна келди. Иминов өзүнүн депутаттык мандатын тапшыруу боюнча арызын 1 мартта жазган. Марле Маматалиев 1981 жылы 24 мартта Бишкек шаарында туулган. 2010-2011 жылдары Жогорку Кеңештин аппаратында Арнамыз фракциясынын бөлүм башчысы болуп эмгектенген. Марле Маматалиев экс-вице-премьер-министр Абдрахман Маматалиевдин уулу. Премьер-министр Сапар Исаков бир катар жетекчилерди жумуштан алып тынса, кээ бирлерине катуу сөгүш эскертүү берди. 2015-2017 жылдарга карата Кыргыз Республикасынын мамлекеттик стратегиясынын жемкорлукка каршы саясатты ишке ашыруу боюнча Кыргыз Республикасынын мамлекеттик башкаруу органдарынын иш-чаралар планын аткарылышы жөнүндө жалган жана сапаты начар маалымат менен камсыз кылгандыгы үчүн жана 2017 жылга мамлекеттик бюджеттин долбоорлорду ишке ашыруу боюнча иштин жетишсиздиги үчүн Билим берүү министри Гүлмира Кудайбердиева, финансы министри Адылбек Касымалиев, Айлана чөйрөнү коргоо жана токой чарбасы боюнча мамлекеттик агенттигинин директору Абдыкалык Рустамов, архитектура, курулуш жана турак жай коммуналдык чарба мамлекеттик агенттигинин директору Бактыбек Абдиев. Анан албетте ишин жөндөй албай дайыма депутаттардын тепкисинде калып келген кыргыз тилин чала була билген юстиция министри Уран Ахметов, экономика министри Артем Новиков баштаган министрлер, директорлор катуу сөгүш алып, бир катар жетекчилерге өкмөт башчы тарабынан эскертүү берилди. Бул сапарда өкмөт башчы сабырдуулук кылып, сөгүш эле берди. Балким кийинкисинде Исаков жени келсе, өз айткандай баарын жестко кылып салса отурушат го, көздөрүн көл шалгылып, биздин кайран министрлер. 2017 жылдын жазында аскерге чакырылган катардагы жоокер капыстан эфрейтерди атып алган. Алган жаратынан эфрейтер ооруканага жетпей үзүлгөн. Окуя 13 мартта Жалал Абад облусунун Ала Бука районунда жайгашкан 20-30 аскер бөлүгүндө болгон. Тилекке каршы Кыргызстанда аскер багытындагы бара жаткан жол бир калыпка келбей, ар кандай шылтоолор айтылып, өзүн өзү атып алды, бир ургандан каза тапты дегендей карандай калптарын айтып келишет. Эми аскердин өлүмүнө аскер прокуратурасынын өкүлдөрү иштеп аткан эмеш. Булардын колунан чындык айткан эмес. Болгону кагазда ары бери көтөргөнү болбосо, бирөөнүн алпеште баккан баласынын өлүгүн көтөрүп баргандан уялган жок. Ирик менен чириктин, өзүн шер ойлогондорду түү орду менен жок болбосо, кыргыз армиясында өлүм эч качан токтобойт. Мамлекеттин казынасына түшө турган каражатты эпчилдик менен өзүнө оодарып алгандарды коррупционер деп атап алдык. Ал тургай баланча деген шылуундардын схемалары азырда соолуба иштеп жатат деген кептер элдин кулагына күмүш сырга болуп тагылып калганы ырас. Сакчылардын, прокуратуралык кызматкерлердин, бажычылардын, соттордун араны аңырайып ачылып кеткени боюнча узун сабак сөз болууда. Тилекке каршы алардын өктөм өнөрүнө бөгөт али толук коюла элек. Арийне жаңы шыпыргынын шилендисине анча мынчалары тушугуп кеткени элдин үмүтүн жандырууда. Маселен, аэропорттогу көмүскө иштерди үстүгө чыгарууга кимдир бирөөнүн дарамети жетсе, миллиарддаган акчалар өлкөнүн казынасына түшөрүн жакында ошол тармактын аке чүкөсүн билген киши айтканда оозубуз бир саатка чейин жабылды.
табылбай турды. Чын эле авиа керосинден, башка буйткалуу иштерден далай айды чапчыган каражаттар калкып чыкмак экен. Абире ошонун гүлүн соргондор ал жерде тим эле берип койбосун да эскертти. Ооба, базанын кичине былыгын ачыкка чыгарышты. Эми кезекте аэропортко багытташса, жакшы маселе чечилмек. Ошондо өз керт башын эмес, мамлекетти ойлогон чыныгы мекенчил кадрды кызматка тартышса, пайдалуу болмогун эскерте кетеличи. Панфилов районунун акими Кулубаев Дамир ээлеген кызматынан премьер-министр Сапар Исаковдун буйругунун негизинде иштен кетти. Кулубаевдин иштен алынышы табышмак болуп турат. Эске сала кетсек, депутат Райымкулов 15 февральда капталары кайлынын суу каптаганын, акимине же орун басарына чала албай уара болгонун айтып, иштен алышын суранган эле. Ошондо премьер иштен алам дегени эсибизде. Башбакан депутаттын астында ошол сөзгө турдубу, же дагы башка себеби барбы ким билсин, айтор иштен алды. Негизи парламенттеги депутаттардын таржымалы ар кандай деңгээлде. Кай биринин тили курч болсо, экинчисинин капчыгы калың, айрымдарынын эптеп эле ысык жаны бар. Акыркы чакырылыштын ырыскысынан калбай келаткандардын ичинде кадимки Сайдулла Нышанов деген депутат бар. Ал кезинде Базар Коргондон Курманбек Салиевичти жеңип депутат болгонун көбү билбейт. Ошол кезде анын бактысына алга Кыргызстан деген партия жаралып, колун узартып коюуга жараган. Кийин бийликке башкалар келип, бул мырзанын компасы башка тарапка оогон. Көптөн бери Сакевис ата мекендин амири менен парламентте отурат. Бирок сөгү ушул партияныкы болгону менен эти башка тарапка тийиштүү десек оң болот. Башкаларга берген куруттун чоңурагына татыктуу болгонунун жөнүн ар тараптан иликтегендер деле болуп калганы мыйзам ченемдүү көрүнүш десек болчудай. Ким билет, балким эмки шайлоодо анын тизмеси КСДПдан табылып калышы ыктымал. 7 апрель окуясынын 7 жылдыгына утурлай иштен, ишеничтен кадыры кеткендер менен качкандар биригип республикалык курултай өткөрөбүз деп турушат. Эмне кыларды билбей айлалары куруп калганбы? Айтор Акаевди чакырыптыр. Куйтуланып куулушуп Курманбек Бакиевди чакырыптыр. Аларын келбесин билип туруп кылып жатышабы? Айтор чакырдык деп жар салышты. Көтөргөн маселелери баягы эле 25 жылдан бери көтөрүлүп келе жаткан коррупция, сөз эркиндиги. Аскар Акаевдин коррупцияга жол ачып бергендигинен, кадыр саясатын баш аламан жүргүзгөндүгүнүн айына мамлекетибиз эмдигиче өнүгүү жолуна түшө албай, элибиз дагы эле кыйынчылыкты баштан кечирип жаткандыгын баса белгилеп кетмекчибиз. Бийликке кумары тойбогон Акаев конституциянын каалагандай бурмаланышына ачык эле жол берип, өзүнүн жеке кызыкчылыгы үчүн референдумдарды өткөрүп, өзүнүн үй бүлөлүк бийлигин бекем орнотту. Мамлекетибиздеги завод фабрикаларды бир уч топтун колуна карматып, алардын түп тамырынан бери талкаланышына себепкер болду. Элдин көпчүлүгү туруктуу иштин жоктугунан улам каатчылыктын сазына белчесинен батты. Бир гана Акаевдин көзүнүн кареги менен тең айланган аткаминерлер, элдин байлыгын тоногон ууру кескилер гана өз доорун сүрүштү. Кызмат орундары кадимкидей сатыла баштады. Көмүскө экономика өнүгүп, коррупция кулачын кенен жайды. Муну мойнуна алган Акаев коррупция 7-чи кабатка жетти деп бир бакырып алганы менен эмнегедир аны менен акырына чейин деле күрөшө албады. Акаев эгер бир келген мүмкүнчүлүктү туура пайдаланып, 15 жылдын аралыгында өлкөбүз үчүн жемиштүү иштеп бергенде, анда азыр экс-президент катары Кыргызстанда татыктуу өмүр сүрөт эле. Акыры өз өлкөсүнөн кубаланып, чет жакта баш калкалаганга мажбур болду. Мындан өткөн кордук барбы? Устатынан шакирти өтүптүр деген таасын сөздү бекем далилдеп, бул ажоз айрым иштери боюнча Акаевдан да ашып түштү. Башында эле эрге кыйшак минип бийликке бир туугандары менен баласын аралаштырды. Акаевдин шакирти болгондугу тууралуу кеп козгой турган болсок, бул кишини академик ажоз кызмат ордунан жакшы эле көтөрмөлөп жүрүп, аягында премьер-министр кылып тынды. Анан акыры эмне болду? Акаевдин өзүн Бакиев Ак үйдөн кубалаганга оппоненттердин арасында өзгөчө салым кошподубу? Алгоо башка кеп дейли. Ал эми Бакиев өлкөнүн эки тизгин, бир чылбырын колго алгандан кийин өз алдынча саясат жүргүзө албай, уулу Максим менен бир тууган иниси Жаныштын азабын бир тоо эле тартты окшойт. Айтор Бакиев деле ишмердүүлүгү жагынан Акаевдин анча деле айырмаланбагандыктан элге жек көрүнүп өлкөдөн чыга качып, учурда Европанын акыркы диктатору катары эсептелген Лукашенко анын эшигин сагалап жүрөт. Өлкөнүн жүгүн өткөл мезгилдин президенти катары көтөргөн Отунбаеванын бактысы тоодо экен.
Бактысы демекчи өлкөбүздөгү экинчи революциядан кийин бийликке келген убактылуу өкмөт тууралуу белгилеп кетпесек болбос. Булар убактылуу эле эмес. Кудулдар айтмакчы бактылуу өкмөт экен да. Алардын айтуусуна караганда элди успокоить эттириш үчүн булар жөн эле уу тамгасын кошуп алышса керек. Эмнеси болсо да булар акыры Отунбаеваны такка отургузушту. Отунбаеванын дипломат, саясатчы катары ишмердүүлүгүнө сөз жок. А бирок мамлекет башчы катары каргашалуу Ош окуясынын алдын албагандыгы абдан өкүндүрөт. Ал эми ошол эле бактылуу өкмөттүн өткөл мезгилде кыргыз элинин алдындагы жоопкерчилиги тууралуу келечекте дагы далай сөздөр айтылат.